Достор, Жалал Абад шаарында ушундай офисный креслолор издеп жатсаңыздар, дал ушул жердеги кресло жылыдан сунуштайм сиздерге. Бул жакта карасаңыздар, өтө сонун экен. Качелясы менен бар. Азыр бул атайын мен дагы өзүбүздүн офисибизге ушундай алдык. Отурганда бир мощный экен, карасаңыздар, качелясы бар экен. Андан сырткары бул болсо 150 килограммга чейин көтөрөт экен. Атайын Казакстанда жасалып келген экен бул креслобуз. Караңыздар, өтө сонун, мощный. Андан сырткары бул жерде болсо 5000 сомдон баштап 150 000 сомго чейин баардык креслолор бар экен. Кааласаңыздар, ону президентский креслолор деле бар, ушул жакта отурсаңыздар деле болот. Негизи кыскача обзор кылып беребиз, көрүңүздөр. Бул видеону болсо ушундай эле кресло издеп жүргөн тааныштарга жөнөтүп коюңуздар. Кресло жылыдын дареги болсо Жалал Абад шаары, ушундай эле Курманбек баатыр көчөсү, Байел соода борборунун эле орто эшик киргенде эле бул сол жактагы биринчи кабатта жайгашкан. Карасаңыздар, эгер сиздерге дагы да толук маалымат керек болсо, Инстаграм баракчасын жана телефон номерлерин калтырып коебуз.